Саламатсыздарбы, «Келечек» турак жай кооперативинин көрүүчүлөрү! Саламатсызбы, эжеке, кош келиңиз! Ак ордоңуз куттуу болсун, жакшылыктар болуп, ак жолтой үйлөрдөн болсун. Өзүңүз жөнүндө тааныштырып, кайсы жактан болобуз, аты жөнүңүздү кичине маалымат бере кетесизби? Мен Арстанбекова Гүлзина, Таш Көмүр шаарынан болгом. Бул «Келечек» кооперативине 2021-жылы май айында жазылгам. Ошодон бери күтүп келатабыз чыдамсыздык менен кезегибизди. Ушул февраль айында кезегибиз келип, мына, кудай буюрса, үй алып атабыз. Башында «Келечек» жөнүндө кайсыл жактан угуп, кантип келип калдыңыз, кантип катталып калдыңыз? «Келечекти» башында эми кичине кичине угуп жүргөнбүз. Анын башында көңүл койбой жатканбыз, ишенбей. Анан кийин өзүбүздүн тааныштар аркылуу таш көмүрлүктөр алды дегенди угуп, анан биз да жазылып калдык. Жакшы экен. Ошол сиздерге алган үй кандай үй, канча суммага турдуңуздар эле? Биз Кайсыл жактан алдыңыз, ошол жөнүндө? Биз башында ушул 2 миллионго жазылганбыз. Үйдү ушул Бишкек шаарынан алдык. Ошо жетпеген калган акчасын өзүбүз кошумчалап, өзүбүзгө жаккан жакшы райондон алдык. Жакшы, куттуу болсун. Ошол кезек күтүп аткандарга кандай бир эки ооз каалоо тилейиңиз? «Келечек» кооперативине болгон бир эки ооз кайрылууңуз болсо, айта кетсеңиз. Эмне демекмин? Ушу «Келечек» кооперативине ишенгиле, жазылгыла, күтүп алгыла. Биз деле башында ишенген эмеспиз. Эми сабырдын түбү сары алтын дейт экен, кезегибиз келип, алып калдык. Силер дагы жазылсаңар, учуру келсе, үй алып каласыңар. Ушу «Келечек» кооперативине иштегендерге да рахмат. Ушу үйү жокторду үйлүү кылып, таза иштеп, кезектери онлайн болуп, барып карап туруп атабыз. Ишеничте болуп эле, унчукпай карап отурдук. Ушу силер дагы үйлүү болушуңарды каалайм. Чоң рахмат, эжеке. Келип, бизге ишенип, акырына чейин күткөнүңүзгө биз ыраазыбыз. Чоң рахмат сизге.